21 жылдан кийин көрүп отурам бул лялечканы. Мен Анкалаевка гана барам деп атып келди эле. Мына, Аллахым ушунун ниетин кабыл кылды. Мы приехали сегодня на выписке нашей пациентки, которая прошла очень долгий этап, чтобы приблизить детям материнство. Вот пришли цветами поздравить ее. Мы очень рады здесь находиться и одни из первых поздравить ее с выпиской, с дочкой. Мы вас поздравляем, молодцы вы! Анкалаев жамаатына баардыгына ыраазычылык билдирем. Биринчи Аллахтан, экинчи Анкалаев жамаатына ыраазычылык билдирем. Жихангир Чакыжыга, Гүлжамал, Гүлжан Каныбековнага, Айнура Бекеновнага, ошондой эле баардык кыздарга терең ыраазымын. Сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Бизге окшогон үй бүлөлөрдү кубандырып жүрө бериңиздер. Биринчиден, Алладан. Көптөн бери күтүп жүрдүк эле. Чоң кызым 21 жашта, 21 жылдан кийин көрүп отурам бул лялечканы. Анан кийин, Анкалаев, силердин эмеңерден, коллективиңер, рахмат чоң силерге. Аябай силер да чуркадыңар. Анан Гүлжан Каныбековага да аябай чоң ыраазычылык билдирип кетем, себеби деген Ош болсо, Ошко чейин барып атты, Бишкекте артыбыздан жүрдү, роддомго чейин келди. Бул жерде ошол иштегениңерге ийгилик. Кайда болгула, аман болгула. Эң главный, биринчи Алла Таалага ишениш керек чын жүрөктөн. Алла Тааладан калганы ошо силердин аракетиңер. Рахмат. Ушул күндү көрсөткөн Аллахыма шүгүрлөр болсун. Баардыгы Алладан, бирок ошого себепкер болгон силердин Анкалаев клиникасына биздин үй бүлөбүздүн атынан чоң ыраазычылык билдиргизебиз. 21 жылдан кийин ушу менин эң жакшы көргөн иним, келиним мынтип колдоруна нарсени колуна кармап отурушат. Ошол Анкалаев клиникасын түздөгөн биринчиден Жихангир мырзага ыраазычылык билгизебиз, экинчиден ушул баардык башынан аягына чейин колуна карматканга чейин чуркап жүргөн Гүлжан Каныметовага, ушул роддомдун врачтары, бул врачтарга, кыздарга, баардыгына, кызмат кылгандардын баардыгына ыраазычылык билгизебиз. Аллахым ыраазы болсун. Баарыңыздар келиңиздер, ишениңиздер, эң сонун клиника. Мынакей, результатты алып отурабыз. Баарыңарды куттуктайм. Ошонун баардык сабырына чыдаган, баардык сабырын көтөргөн келиниме рахмат. Ишенип, чын жүрөктөн келип, 2-3 жылдан бери мен Анкалаевка гана барам деп атып келди эле. Мына, Аллахым ушунун ниетин кабыл кылды. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Мен деле ушул эженин күйөө баламдын сөзүнө кошулам. Ушу Анкалаев клиникасына чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул сиңдим, мынакей, рахмат, чоң куттуктайм ушу.